Чико менен Лабону күтүп жаткан биздин көрүүчүлөрүбүзгө. Эми кезек ушул автоунааларга келди. Биринчи ушул 10 мүнөттүк видео биринчи бөлүгү чиколорду камтыйт, 5 мүнөт видеону. Экинчи бөлүгү лаболорду тартып кетебиз, деву лаболорду. Деву чико мындай люкс обвестеринде жүрүп турат. Чыгарылган жылы 1997, коробка механика, телефон номери көрүнүп атса керек силерге. Баасы 120 000 сом деп атат. Ланжерондор кандай, бүтүнбү? Таза дейт. Ичи дагы торпедасы люкс комплектацияда. Люкстары ички салонунда мындай электростеклоподъемник жана электрондук мындай сааты бар болот, дагы кошумча кондиционер дагы бар. Чико жөнөкөй комплектацияда ушундай болот. 1998, телефон номери ээсинин. Баасы 110 000 сом деп атат. Ички торпеда менен немелери люкс экен. Деу чико. Айта кетчү нерсе, мындай башында эле кымбатыраак жакат туура келип калыптымын, келип калганда. Ошого, бирок абалы жакшы чиколор кымбат болгону менен. Мунун баасын айта кетейин, башында эле 140 000 сом деп атат. Мотор жагын бир көрсөтүп коелу. Ланжерондор бүтүнбү? Стойкалар. Чыгарылган жылы 1996, телефон номерлери 755 03 02 02. Кондиционер иштейби, иштебейби? Иштейт дейт. Чикодо көбүнчөсү иштебейт эле, мындай өзүнчө дагы бир бардачок кылып коюптур. Ключ менен жабыла турган кылып. Кичине өзгөчөлүктөрүнөн. Дагы чико люкста. 1998, телефон номери. Баасы, айтылыш баасы 120 000 сом деп атат. Ланжерондор, стойкалар бүтүнбү? Бүтүн дейт. Чиколор чындыгында кымбаттап баштаптыр. Жакшы эмеспи кайтара өтөт да. Телефон номери жана чыгарылган жылы баасы, айтылыш баасы 90 000 сом деп атат. Ланжерон стойкалары таза дейт. Чиколор мынакей көп бар. Бул апта чындыгында машиналар аябай көп келиптир. Мындай батпай кетиптир. Даже портерлер да тико менен матчиздердин ортолугуна тыгылып башташыптыр. Дэу тико. Ланжерондору жасалган дейт. Ээси 1995, телефон номери ээсинин. Коробка механика. Баасы, айтылыш баасы 70 000 сом. Азырынча эң арзан алдыма жолуккан ушу 70 000 сом деп аткан болуп атат. Чико, чиколор чындыгында кымбаттаптыр. 1997, телефон номерлери ээсинин. Мунун айтылыш баасы 110 000 сом деп атат. Ланжерондор кандай, стойкалар? Таза дейт. Көк тико. Мунун баасы кагазында жазылуу, азыр көрсөтөм. 1996, телефон номери ээсинин. Коробка механика, баасы 80 000 сом. Таза дейт. Деу тико,
базарда ең арзан тиколарды таптым. Кимге керек болса ушул тикого кайрылыңыздар. Азыр бир сыйра тартып кетейин. Эми абалы кичине начаррак. Мотору жаң басылган. Мотору жаң басылган дейт ооба. Ланжерондор кандай экен эми? Жасалганбы? Жакшы, жасалган эмес. Жасалган эмес дейт мына уватастар. 1995 жылы чыгарылган. Телефон номери 32 дагы айтып коеюн. 770-18-17-00. Машинаны азы мен кичине соодалашып койдум. Ээси менен боло турган баасы 35 000 сомго берип берем деп атат. Мынакей ээси. Эң арзан айткан тико. Мен бүгүн тарткандан. Бул каердики? Мына эми Дамастарындагы кезеги келип калды. Дамас Лаболордун. Айта кетчү нерсе, Дамастар Ошто чындыгында көп деле келбейт экен. Мен өткөндө Жалабат автоунаа базарын тартканда ошол жактан байкадым, Жалабат шаарында аябай көп экен. Ошол жакта тартканда жок дегенде бир 15 Дамасты көрдүм. Эгер кызыксаңыздар ошо Жалабат шаарына да барып ошол жактан тандап алсаңыздар болот. Өтө мындай тандоо выборлор көп. Ошто болсо мынакей биринчи серин 3-4 эле машина турат. Булардын да ээлери жок экен. Баасын сурап коеюн десем. Могу Дамас бирден баштасак анда. 1994 жылы чыгарылган. Телефон номери ээсинин баасын дагы жазып коюптур. 130 000 сом. Деу Лабо. Нарашка жок экен да? Жок. Бирок мындай эмне деп коет эле буну? 5 килограмм көтөрбөй. Мындай спусковой трап деп коебу, ким билгендер комментарийге калтырып коюңуздар. Эми мен туура эмес айтып атсам. Баасы 200 канча? 240 000 сом деп атат. Могу кагазындагы маалымат. Лабо 2009 телефон номери. Бензин бекен же газ бу? Газ экен. Баасы 280 000 сом айтылыш баасы. Лабо Нарашка барбы же жокпу? Нарашка барбы? Нарашка бул жагында көрүнбөйт. Өзү негизи бар дейт. Ээси чыгарылган жылы 1999 телефон номери ээсин. Газ бензинде жүрөт экен. Баасы 180 000 сом а? 180 000 сом деп атат айтылыш баасы. Лабо Нарашка бар экен. Даже кабинанын үстүндө багажнигі дагы бар. Запаскасы ошол жерде турат. 1999 жылы чыгарылган бензин телефон номери. Айтылыш баасы 220 000 сом. Деу Дамас 2 2004 телефон номерлери эсинин азыр жүргүздү. Баасы 165 000 сом деп атат. Дагы бир Дамас, Дамас 1 2003 баасы 130 000 сом. Бензин бе? Бензинде. Лабо свежий перегон 2010 газда пробеги 39 000 километр. Баасы 325 000 сом а? 325 000 сом деп атат. Лабо 1997 бензин. Срочно деп жазып коюптур. Телефон номерлери байкалып атса керек. Баасы 170 000 сом. Нарашкалары кичине өзгөчөлөнүп турат. Жыгачтан жасалган экен. Могу кытайский лаболордон окшойт. Японскийби? Эмне деп аталат? Сузуки? Сузукиби? Ушундай дешти. О билбейм. Сузуки эмесе Сузукинин эмблемасы башкача болот. Ким билгендер комментарийге калтырып коюңуздар. Японский деп атат.
Мен ойынша Кытайдык эмес экен. 1999 жылы чыгарылган объему 1-3 телефон номерлери ээсинин жана баасы да жазылып турат. 155 000 сом. Ортасы. Мо эки лабо тең көк менен ак бир адамга караштуу. Көгүнөн баштайлы анда свежий перегон өкөтөң. 2015 газда телефон номерлери 553-60-00-70. Нарашка коюлуптур көктө. Баасы 300 канча эле? 300 канча? 330 000 сом. Ак деле ошондойбу? Ак дагы 330 000 сом деп атат баасы. Бунун бирок нарашкасы жок. Жылыда бир жылга эскирек көктөн бензин экен бул айырмачылыгы. Газ эмес, бензин. Могу көрсөтпөй калган лаболор ушулар. Көп эле бар. Кимге кызык болсо дагы өзүңүздөр да түшүп дагы көрүп койсоңуздар болот, эгер Ошко жакын же Оштон болсоңуздар.